Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, түз эфирде Сарысеп студияда адаттагыдай мен Мурат Жылкеев, ал эми бүгүнкү биздин темабыз кан тамырлар ооруларынын алдын алуу тууралуу болмокчу. Ал жөнүндө кеңирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту адисти чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер сиздерди тааныштырып өтөйүн. Байсекеев Талайбек Абдыбекович, кан тамырлар хирургия бөлүмүнүн башчысы, медицина илимдеринин кандидаты, доцент жана Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери. Урматтуу Талайбек Абдыбекович, студиябызга кош келиптир, саламатсызбы? Саламатсыздар, рахмат. Эскерте кетейин, түз эфирдебиз, эгерде айтылып жаткан ушул кан тамырларга байланыштуу сырткоолоруңузда же ооруларыңыздар болсо же ал боюнча суроолоруңуздар, пикирлериңиздер болсо анда 67-01-91 сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот. Урматтуу Талайбек агай, биринчи эле ушу эфирди баштардын астында сизди ушу Кыргыз Республикасынын эмгеги сиңирген дарыгери наамын алганыңыздарга чын жүрөктөн ушу биздин телеканалдын атынан куттуктамакчыбыз. Демек рахмат. Иштеген ак эмгегиңиз эл үчүн кызмат кылып атканыңыз мынакей мамлекет тарабынан дагы белгиленип жаткан бул өтө чоң жетишкендик. Сизге эң башкысы биз дагы телеканалдын атынан ден соолук каалап, ишиңизге ийгилик кааламакчыбыз. Рахмат. Анан албетте теле көрүүчүлөргө кичине аннотация берип эфирдин башында белгилей кетсек, ушу кан тамырлар оорулуусу деп атпайлыкпы? Аларга эмнелер кирет? Сөздү ошондон баштасак. Туура, рахмат. Эми кан тамырлар деген бул адам баласында ушундайчалык тамыр да, тамыр. Кан тамыр деген ушу баштан тети чачтан баштап бутту тырмакка чейин питание болуп туруш керек да, мындайча айтканда азыктан туруш керек да. Азыктанат, дем алганыбыз аба менен, микроэлементтер менен, асыл заттар менен организмге кирген. Мисалы тамактанабыз, тамактан чыккан витаминдер бүт баары организмге жетиш керек да, бүт баары кычкылтек. Ошонун баары кан тамыр аркылуу жетет да. Анан кан тамырлар негизи экиге бөлүнөт. Кан тамырлар артерия кан тамыры, анан вена кан тамыры деп. Артерия кан тамыры деген ал ошо таза канды өпкөдөн тазаланып жүрөккө келип андан кийин анан таза канды органдарга, ткандарга жеткизет. Ал эми иштетилген кандарды кайра өпкө алып келе турган кан тамыр ал вена кан тамыры, көк кан тамыр деп коет да. Артерия кан тамырын кызыл кан тамыр деп коебуз, анан вена кан тамырын көк кан тамыр деп коет. Эми вена кан тамыр дегенди көп адамдар ушу билишет, жана варикоз деп ал ар бир үчүнчү кишиде бар да, жанагы буттарында варикоздуу венлар көбөйүп чыгып кетип, мындай жанагы грозди винограда окшоп буттар жүрбөйбү, ошолор варикоз деп коет. Ал эми артерия кан тамырлар болсо, мисалы ошо пульсту ченеп атпайсыз, бир жерден көрүп атасыз, давление текшерип атасыз. Ошондо элдердин баары билет да, что бул артерия кан тамырынан ченилет. Анан эми артерия кан тамыры, вена кан тамыры ошо жабыркап, бул түтүкчө да. Кан тамыр деген бул түтүкчө. Мындайча айтканда суу өткөндөй эле. Суу өткөндө түтүкчө. Мындайча айтканда канализация да. Канализация бир жерден мисалы жанагындай жабылып калса, же болбосо ич кирип кетсе, же болбосо чирип кетсе, анан ошол жерге суу барбай, же болбосо жарылып кетип авария болуп атпайбы? Адамдыкы да так ошондой да. Артерия кан тамыры, таза кан тамыры кан апара турган жерге жетпей, артериянын ичинде бүртүкчөлөр пайда болуп, артерия жабылып калса, кан жетпей калса, анда ошол орган, ошол ткань мындайча айтканда страдать этет да, ишемия деп коебуз. Кан жетпей ал кургай баштайт. Жана гангрена дегендерди элдер көп угуп жүрөт да, гангрена, сухая гангрена деп, анан буту кезилип калыптыр, колу кезилип калыптыр, ичегисинде кан тамырына кан келбей калып, гангрена кишечники болуп сыртка чыгарып коюптур деген, же болбосо жүрөгүн инфаркт болуп калыптыр деп айтып атпайбы? Инфаркт ошол кан тамыры бүтөлүп калып, жүрөккө кан барбай калганда, жүрөк иштебей калганда, сокпой калганда ошол инфаркт миокарда деп коебуз. Же болбосо башка кан тамырында, башына кеткен кан тамырында сонун артерия деп коебуз. Мээге кан келбей калса, жана инсульт деген ошо кан тамырынын оорусу да. Инсульт деп айтып атпайбызбы? Көптөгөн баягы сырткы оорулардын баардыгы ушу кан тамыры менен кан тамыры менен байланыштуу болот да. Анан бүгүнкү күндө кечиресиз, өтө маанилүү Талайбек агай, айтсаңыз ушул биз айтып аткан кан тамыр ооруларынын кайсы түрлөрү Кыргызстанда негизи эле күчөп атат десек болот да, сиздерге көп бейтаптар кайрылып атат кайсыл түрлөрү менен? Эми негизи кан тамырлар оорусу бул дүйнөдө
birinci orunda turatta. Misal janağı smertnost boyunca, janağınday invalidist boyunca, janı soburkanday tura emes ahvaldar alıp kelgen boyunca, mirde jer yüzü boyunca dünyada. Misal dapışım kan tamırlar, jürek kan tamırlar kirurgiya emesinde oru birinci mesele turat. Andayından angin onkologiya, andayından travmatizm bolanan kiyin dalışı gedet da. Bölünöt. Bölünöt. Anan o el qatarlı бүт жер жүзүндө байланыш турса баарыбыз ошол эле аба менен дем алабыз, ошол эле тамак менен тамактанабыз, ошондой образ жизни. Мына азыркы күндө мурункуларга караганда, мисалы мен мына 30 жылга жакындап калдым, бир жылдан кийин 30 жыл болот иштегенме. Анан ошол жерде мурунду кандай кан тамырлар оорулары жаш кишилерде жолчу кездешчү эле же улгайып калган кишилерде кездешчү эле деген суроо бергени таасир окшойт. Ооба. Ооба, азыр жаштарда ушул кан тамыр оорулары менен жабыркагандар көп болуп атат. Себеби? Себеби деген мунун баары жана айтып атпаймынбы? Биздин тамак менен, ичкен тамактарыбыз менен байланыштуу, образ жизни менен байланыштуу, экология менен байланыштуу. Дем алып атабыз жана мына жакында эле былтыр мурдагы жылдары биздин шаар абдан чүтүлө биринчи местага кирип кетпей анасы калбадыбы? Түтүн боюнча. Түтүн боюнча. Ошонун баары барып эле биз дем алабыз да. Ошонун баары эле кирип организмге кирип анан кан тамырында кандын составын бузуп анан кан тамырдын стенкасына баягы откладывать этип калат экен да. Анан ошол кан тамырды анан кийин мисалы жана трубаны мисалы канализацияны деле 5 жылда бир 10 жылда бир алмаштырып атпайбы, тазалап туруп атпайбы. А биздики эле кан тамырды эч ким мындай жөндөн көңүл бурбайбыз да. Жүрө бер анан бир күн эле кой тиги бутуна кан келбей калыптыр, анан башына кан келбей калыптыр, анан инфаркт болуп калыптыр деп эле анабагыз мындайча айтканда ошонун результаты менен жабыркап калып калып атышпайбы көп оорулар. Анан ошо жер жүзүндөгүдөй эле биздики дагы абдан жакшы. Мына азыр жакшы дебедимби, жаман да. Азыр тиги жаш балдар, жаш кыздар мурун тээт 45-50 ашкан адамдар гана чалдыкчу бул кан тамыр жүрөк ооруларына. Азыр 25-30 жаштагы балдар кыздар ооруп атат. Ошо тукум коюу бул оору. Эми бул тукум койгандагы бар. Тукум койгандагы мындайча айтканда ар бир оорунун өзүнүн баягы эмеси бар да, баланча пайыз тукум куучулуктан келет, баланча пайыз образ жизнинен, баланча пайыз тиги профессиональный работасынан деп. Ооба, бул дагы эң көбү тукум куучулуктан болот. Мисалы допустим жанагындай мамасында варикоз болсо же тайенесинде варикоз болсо небересинде болуп калышы мүмкүн, же болбосо жана атасы чоң аталар атеросклероздон бир жети атага өтүп кеткен гипертония же болбосо бир ушундай оорулар менен ооруп инсульт болуп болгондордуку, инфаркт болгондордуку, алардыкы дагы ушундай генни берилип анан алар да жабыркап калышы мүмкүн да, көп кездешет. Мындан урматтуу талабек ага, кантип бул илдеттен, оорудан сактанса болот? Эмне кылышыбыз керек анын үчүн? Өзүңүз айтып атасыз, актуалдуу, акыркы мезгилде жашарып кетти, ооругандар көп болуп атат деп атасыз. Эми мунун ошо айтып атпайбы, мунун баары эле ошо эң биринчи образ жизни менен байланыштуу болот экен да. Мисалы мына элементарный эле ошо көп пример кылып жүрөм, машиненин деле майын бир 7-8 000 сом тиги километр айдаганда ой кокуй он болуп кетпесин деп барып алмаштырып, жакшы май куюп, фильтрлерин алмаштырып, аябай көздүн карегиндей карайт эмеспиз. Ооба, кээ бир адамдар өзүнөн дагы автоунаасын жакшы карашат. Өзүбүзгө келгенде эле эчтеке болбойт, анан муну деле жей беренчи, тигини деле жей беренчи, анан майрам эмеспи анан деп баргандай туура эмес тамактанып коюп атабыз. Биздин ушу менталитетке да байланыштуу жерлери бар да, майлуу тамактарды көп жеп коюп атабыз, жана малоподвижный образ жизни жөө баспай калып атып баарыбыз эле. Анан кийин жанагы ичимдик, тамаки тартуу, ошонун баары мындайча айтканда комплекс да. Бир эле нерсени мынтип койсо кан тамырлар тазаланып калат дегенден алыспыз да. Мунун баары дени сак жашоо керек экен да, баардык тараптан. Мындайча айтканда таза абдан тамактанганда дагы мындай жанагы чистокровный тиги жылкыларга деле тамакты аябай тандап, муну жегенге болбойт, тигини жегиш керек деп берип атпайбызбы? Ошондой эле адамдар дагы биз что попало жей беришибиз керек да. Элдик бизде медицина негизи эле кыргыздар жакыныраак келет эмеспи? Ушул багытта табыптарга барып кайрылып калышат да. Сиздин оюңузча ушул сиз биз айтып аткан кан тамыр ооруларын айыктыруу үчүн кандайдыр бир түрлөрүн дейин да, элдик ушу дарыгерлерге кайрылса болобу? Ал менен улайлы дагы бир суроо, кенен жооп берсеңиз болот. Негизи ушу кан тамырларды тазалаш үчүн баягы
чеснок көбүрөөк жеш керек, эрте менен баягы чеснок жеш керек деп ушул жазылат. Негизи эле ушул багытта элдик дарылоо системасы чындыгында жардам береби? Ушул багытта да бир маалымат берип кетсеңиз. Эми туура. Конечно, бар элдик негизи биз официалдык медицина болгондон кийин элдик дарылерге барып, дарыгерге барып, анан ошол жактан диагнозду койдуруп, анан ушулардын лечениясын ал дегенден биз алыспыз. Биз алыспыз. Биринчи, конечно, специалистке келиш керек. Мисалы, дарыгерге кайрылыш керек. Дарыгерлер дагы, мисалы, азыр бизде көппүз да. Мурун илгери бир дарыгер болуп, ал баарын дарылачуда. Баласында, кызында, тишинде, башында. Жок, азыр иимин ошо эме көйгөн сайын биз только ошо кан тамырлардын ичин, сыртын ошолорду менен заниматься этебиз да. Анан биз мындайча айтканда эч качан баягы дарыгерлерге барсаңар жанагындай кандай десем тиги табыптарга айылып кетесиң дегенден биз алысыпбыз. Биз биринчи диагноз койдуруш керек. Анан канчалык этапта, кайсы этапта кандай дарылар менен дарылап көрүш керек биздин дарылар менен. Биринчи дары менен дарылап көрөбүз. Болбой баратса, мисалы, канализация бул жер чирип кетсе же болсо забивация этип калса аны эми алмаштырыш керек. Турган жери бар да. Аны алмаштырыш керек болот. Операциялык жолдор менен. Анан эми белки табыптар конечно алар баягы эми чөп чаар менен дарылашат, жакшынакай мындай психологический эме менен дарылашат. Эми аларды дагы исключать этпейм мен. Конечно, алар да чөп чаар менен дарылап атпайбы. Анчамча чөп чаарларды дарылар эмнеден жазылат? Дарылар ошо чөп чаардан жазылат да. Туурабы? Бүт натуралдуу дарылар көбүнчөсү ошо чөп чаардан жазылат. Анан анын баарын билиш керек. Анын баягы кайрылат деле кайрыла бергенден болбойт. Биринчи специалистке келиш керек. Анан экинчи жанагы чеснок жөнүндө айтып кеттиң. Эртең менен мисалы үйдөн ошо көбү айтышат эртең менен ашкарын чеснок жесе болот, дагы башка кан тамырлар тазалайт деген бир методдорду айтып келишет да. Методдорду айтып келишет. Ооба, ал элдик да атам замандан калган азыр дагы интернет деген көп болбоду. Азыр айтпаңыз, сүйтүп айтсаңыз эле баары дарыгер, баары врач. Кан тамырды кантип тазалайш десе эле сразу жазып турат. Чеснокту суусун ичиш керек, анан кечинде тиги куюп коюш керек, эртең менен ичип коюш керек ачкарын деп. Анын дагы бир эмелери бар. Кандай десем бир жакшы жактары бар. Алар дагы аны дагы мындай официалдык медицина жок, муну ичпегиле деп айтпайт аны. Анын дагы шартына караша көргүлө. Чеснокту ичип атабыз, суусун, чесночная вода деп лимон кошулган, бал кошулган. Анын баары какой то мере, конечно, жардам берет. Тазалайт, анын ады тазалайт. Бирок эми, конечно, эң биринчи доктурдан өтүш керек. Доктурдан өтүш керек. Баарын изилдеп мындайча айтканда тастыктап анан ошол врачтан деле сураш керек. Ошо меники момундай экен, момундай доктур момун берди, анан ушуга кошумча дагы мен мореки жана сиз айткан чеснокту суусун же болбосо дагы лимон суусун ичип койсом болобу десе, анан ал киши деле ошо именно ошол кишинин так көрүп изилдеп аткан киши деле жок анын болбойт деп айтпаса керек. Ал деле анда санда ичип кой, көр, текшерейли, байкайлы деп. Оорулар боюнча мына сиздики ушул кан тамырлар хирургия бөлүмүнүн башчысы экен. Өзүңүз айтып калдыңыз, мынакей 30 жылга чакын ушул багытта, ушул тармакта иштеп келен деп. Конкреттүү түрдө ушу сиздин ушул бөлүмгө токтолсок да, бүгүнкү күндө эгерде биз айтып аткан ооруларга дуушар болуп калган бейтаптар болсо, кантип кайрылса болот, электрондук очередь дегендер барбы? Ошол боюнча даректериңиздерди кене маалымат берип, түшүндүрмө берип кетсеңиз да, кимдер кайсыл учурларда кайсы бейтап сизге кайрыла алат конкреттүү түрдө? Эми биз мен ошо улуттук госпиталда мурунку республиканский больница, кийин улуттук госпиталь, ошо национальный госпиталь. Ошол жерде клиника Ахымбаева деген бар. Бөкөнбай көчөсүнүн өйдө жагында клиника Ахымбаева деген хирургический профиль. Ошол жерде 3-чү этажда кан тамыр хирургиясы деген бар. 3-чү этажда ошо Исагонович Ахымбаев түптөп кеткен кан тамыр хирургиясы деген. Ошо 3-чү этажда 40 бейтап жатканга болот. Ал жерде анан биз ошол жерде 15 врач иштейбиз. 15 врач бул ошо эң Кыргызстанда эң чоң ошо кан тамыр хирургиясы боюнча эң чоң бир бөлүм да, бирөө эле. Анан ошо бизге поликлиникалар аркылуу, шаардык поликлиникалар аркылуу, республиканын бүт тараптан Ош, Талас, Нарын бүт жерден жана биринчи семейный врачтар көрүп, анан ошо кан тамыр хирургиясына мындайча айтканда подозрение болсо, анан алар бизге жиберет. Анан бизде дагы
Бизге сразу эле биздин поликлиникага, больницага келе албайт отделенияга. Бизде Московский көчөсүндө улуттук госпиталдын поликлиникасы бар. 3 этаж. Жана 6-чы роддом деп турбайбы? Миздравтын эле күн чыгыш жагында. Ошо жерде 4 этаж сонун зыңкыйган здание бар, поликлиника. Ошо жерде кан тамыр хирург отурат. Күн сайын саат 8'den 1'ге чейин отурат. Ал ошо жана плановый келген больнойлорду, плановый. Ар кайсы тиги аймактардан келгендерди ошо жерден көрүп, текшерип, тастыктап дифференцировка деген жүрөт. Тастыктап туруп анан бул биздин кан тамыр хирургиясында жатышта турган киши экен. Бул деп туруп анан обследовать этип анан бизге кан тамыр хирургиясына жиберет. Анан биз ошол жерден дальше дарылоочусун дарылап, операция кылчусун операция алабыз. Андан тышкары тез жардам. Мисалы, допустим, жол кырсыгына түшүп келип калды. Жол кырсыгына түшүп калган болобу, же болсо жана ножда ранение деп коет, огнестрельное ранение, кан тамырында жабыркап калса, экстренный мисалы, допустим, бутунда тромб, жүрөгүнүн иштеши начар болуп, мерцательная аритмия деп коет, жүрөгү бир калыпта турбай. Ошол маалда тромб пайда болуп, анан тромб башына учуп кетиши мүмкүн, бутуна, колуна учуп кетти. Ошол эле тып эле ооруп калды, бир саат болду, ушу колум кыймылдабай калды, мына көгөрүп кетти деген кишилер скорый чакырып, анан ошо биздин кан тамыр хирургиясына алып келишет. Анан биз ошол жерден карап көрүп, аппарат менен ультразвук деген бар. Андан тышкары мына Кудай буюрса жакында жаңы ангиографический аппарат койгон атышат. Кудай буюрса ошол аппараттын негизинде биз карап тургандан кийин тез операция кылышыбыз керекпи, бүгүн кылышыбыз керекпи, же 5 күндөн кийин кылышыбыз керекпи, ошону чечебиз дагы. Мындайча айтканда биздин бөлүм круглосуточно иштейт. Кан тамыр хирургуна жолуга албай калдым, бара албай атам, очередь экен деген мындайча айтканда эме жок. Биздин бөлүм круглосуточно иштейт. Ошол жакта врач түнү менен жүрүп жатат, медсестралар бир жүрүстөдө 10'го жакын бир ошо иши иштейбиз. Мындайча айтканда операционный устун мындайча айтканда свети өчпөйт. Демек ооругандар да көп экен, ооругандар да көп, ооругандар да конечно абдан көп, ооругандар көп. Көбүнчөлөр ошо баштар ошо убагында жете албай калышат да. Мисалы тети нарындын ат башы же актала же болбосо тети баткендин бир региондордон бияка жетип келиш дагы мисалы ооруп калганда, мисалы жанагындай острый тромб же атпайбызбы, тромб же тромбоэмболия кан уюп калып эле кан тамыр жаап калды. Мисалы жаап калды, аны срочно тазалаш керек. Аны тазалаганда ушу 24 саат ичинде тазалап калганга аракет кылыш керек да. Болбосо кеч болуп калат. Болбосо кеч болуп калат дагы, жанагы тромб болгон жерде мындайча айтканда воспаление болот дагы, анан ал кийин биз ошо тромбту алган күндө дагы кайра ошол жерде мындайча айтканда жабыркай берет. Кайра ретромбоз деп коет, воспаление болуп калат. Ошон үчүн жанагындай колу буту мындай ушу белгилерин айта кетсек теле көрүүчүлөргө өтө маанилүү. Айтып койсоңуз кандай белгилер болот? Ушул сиз айтып аткандай. Мисалы буту дейин, буту. Буту жакшынакай эле жүрүп эле бир күн эле эртең менен турсам эле бутум такыр кыймылдабай калыптыр. Көгөрүп кетиптир. Карарып кетиптир. Баса албай калдым, сезбей калдым дегендер ушул нерсе ошо подозрение тромбко. Же болбосо колум кыймылдабай калды, көгөрүп кетти, үшүп атат, аябай катуу үшүп калды. Алар ооруп калгандар саатына берип билет. Качан колуңуз качан ооруп калды десең, ой жана 20 мүнөт мурун же болбосо түнкү эртең менен саат 4'тө колумду кыймылдатайын десем кыймылдабай калды. Карасам көп көк болуп сезбей калды дейт. Ошондо сразу тревога битетип туруп эле тез жардам чакырып ошо бизге негизи тез жардам чакырганда ошол жерде тез жардамдагы врачтар аябай алар үйрөтүп биз да окутуп турабыз. Алар билет да кайсы оорунуку кандай. Анан если биздин кан тамыр оорусуна окшош болсо алар бизге алып келет. Ошол замат эле алып келсе, тез алып келсе, биз тез жардам берген аракет кылабыз. Кечиресиз Талайбек бакай, айтсаңыз бул биз азыр Бишкек шаарында сиздердин эле ушул бөлүмдөн аймактарда, бизди аймактарда көрөт да, ошол эле Ош облусунда же Нарында, Көлдө сиздикиндей ушу бөлүмдөр барбы? Ош областында, областной больницада сердечно-сосудистый хирургия деген бир бөлүм бар. Бир бөлүм бар, ал жерде дагы жакшы тастыккан хирургтар иштешет. Вот алар дагы ошо Ош регионго жардам берет, алар экстренный. Вот азыр Жалал абадта дагы ушундай экстренный ачылып атат. Алар дагы ошо Жалал абадтан көрүшөт, жардам беришет. Ал эми калгандары болсо чоң реконструктивный хирургический операциялар, чоң мындай серьезный жардамдар только биздин
улуттук госпиталда гана. Себептене бир жерде баягы оборудованияга, анан специалисттер дагы мындайча айтканда, высокопрофессиональный даскан, кесипкөлөр иштейт да. Мисалы, нарында же болсо бир таластан ушундай ооруп калган болчу болсо, тез ооруп калган болсо, биз азыр эми баарыбыз эмеге өтөтпөйбүз, санарип көтөтөбүз. Азыр эми WhatsApp деген бар, видео телемедицина деген бар. Бизге чалышат. Бизде улуттук госпиталда санавиация деген бар. Эң жакшы. Санавиация 66-33-24 деген телефондо санавиация. Кадимкидей диспетчерлер, врач жүрүтөт иштейт. Ошо жакка нарынан чалат да, бизде момундай болуп калды. Ушундай срочно бизге консультация, сосудистик хирург керек болуп атат. Десе, биз график менен жүрүтөбүз. Анан ошол мисалы да бүсүм чалат. Дистанттык түрдө эле сиздерге. Дистанттык түрдө эле биз кана көрсөтчү деп эле видео менен, WhatsApp менен көрсөтөбүз, же кандай телемедицинасы менен көрсөтүп, бизге менен түз байланышка чыгышат. Анан оорулугун да көрсөтүшөт. Анан биз айтабыз, кана тиягын көрчү, биягын көрчү, бул аппаратка сал, тигил аппаратка сал. Эсти дурук ала оорулууну кыймылдатпаш керек болчу болсо, анда бизде мынакей биздин санавиация да азыр Кудай шүгүр машина деген мындан жакшы современный Мерседестер турат. Биздин врач кадимкидей эле чамаданын алат, дагы керектүү специалисттерди, инструменттерин алат дагы нарынга 3 саатта барып калат. Эсти кыймылдатпаш керек болсо ошол ордуну. Жок, бияка алып келгенге болот, жанагындай убакыт мындайча айтканда болот дегендерди, жетиштүү дегендерди анда бияка алып келгиле дейбиз. Алып келгиле, жолдон келатканда жанагындай анестезиолог, реаниматолог же болбосо бир специалист сопровождать этип келиш керек. Жөн эле баягы скорого салып туруп эле анан кийин баргылат улуттук госпиталга деген ал болбойт. Биз менен мындайча айтканда азыр тыгыз аймактар менен тыгыз байланышта иштешет экенсиздер да. Любой жерде, даже любой операционныйда, мисалы операционный, Бишкекте деле операция кылып атканда жанагындай кан тамырга жабышып калган болот, жана тромбтор, жана опухольдар, же болбосо жанагы сынып кеткенде ошол тытып кетет. Любой жерде больницада күндүздө эле. Мисалы Бишкекте бир 5-6 бир эле күндө 5-6 жерге чакырылабыз. Биз сосудистик хирургдар. Барып бул жерде роддомдон кровотечение болуп кетиши мүмкүн, же болбосо травматологиядан чакырышат ушундай ушундай деп туруп, шак эле бизде машинага түшүп алып эле бир 10 мүнөттө барып калабыз. Барып калып ошол жардамды ошол жеринен оказать этебиз. Вот ошо жеринен болсо жеринен оказать этип первичный жардам берип турганан кийин кайра серьезный болсо бөлүмгө алып келип туруп анан дальше операцияны продолжать этебиз. Талабек агай, мынакей өзүңүз медтехника деп ушу 2-3 жолу айтып калдыңыз. Чындыгында эле айтсаңыз, сиздердин бөлүмдө жалпы эле ушул кан тамырларды изилдөө боюнча азыр биздин техникалыбыз, абалыбыз кандай? Жетиштүүбү, жакшыбы? Же дагы бир техникаларды алышыбыз керекпи? Эми Кудайга шүгүр, мына могу акыркы жылдары 1-2 жылдан бери ушу медицинага бийлик абдан жакшы жакшы көз менен карап атат да. Өзүңүздөр эле угуп атасыздар да, айлык көбөйүп атат, Кудай ал жөнүндө сөз сүйлөшөбүз. Анан оборудование деп калып атыңыз биз. Медтехникалар. Медтехника. Ошо биздин бөлүмдө буга чейин мына ала бир эле эски бир ультразвук менен иштеп келгенбиз да. Анан мына акыркы жылы биримиз 2 жаңы современный ультразвук алып берди. Биздин улуттук госпиталдын эле ошо биздин башкы дарыгерибиз кандайдыр бир эмелерди таап проекттерди ошол негизинде 2 ультразвук. Андан тышкары мына Кудай буйурса биздин азыр ангиография турган кабинетибиз ангиография аппаратыбыз бузулуп 2010 жылдан бери иштен чыгып калган. Ал германский, ал миллион доллар турган аппарат. Анан ошондон бери эле тияк бияка жазып бүт жүргөнбүз. Анан Кудай буйурса мынакей ошол ангиографический аппаратыбыз келип атат, японский. Миллион доллардык. Вот мына Кудай буйурса ушул эки 20 октябрда тегерегинде аппарат келип атат. Жакшы. Ошо коюлат деп, ошол коюла турган эмени бөлмөнү ремонттоп бүтүп атабыз. Даярдап атабыз. Ал дагы абдан маанилүү. Кудай буйурса алар келип калса только иштеш керек, жардам бериш керек. Талыбек агай, эми өтө маанилүү суроо телекөрүүчүлөргө дагы. Айтсаңыз, мынакей сиз ультра жана башка өзүңүз айтып аткан ушул жабдуулар жөнүндө бекерби ага бейтаптардын көрүнүшү же болбосо акы төлөш керекпи? Акы төлөсө кимдер төлөйт? Биз эми азыр госгарантия деген бар да, фомс деген мамлекеттик кепилдик, бар. Анан биздин больница улуттук госпиталь бул баягы
больницалардын больницасы да, мындай чанканда эң чоң больница да. Ооруканалардын ооруканасы. Ээ, ооруканалардын ооруканасы да. Анан бул жерде биз государственный эмес. Полностью государственный. Болот, конечно, баягы кээ бир высокотехнологический деп коет, высокотехнологический бир операциялар боло турган болуп калчыса, аны конечно, бизде жана жок көз гарантия кирбеген нерселер болсо, аны бейтап өзү сатып алыш керек болот. Ал бүт жерде ошондой, бизде эле эмес, бүт Америка, дары-дармектерде жоктор, не? Жок, ал жана мамлекеттик кепилдикке кирбеген. Мамлекеттик кепилдикке жана жизненно важный лекарственный средства дегенге кирбегендер болсо, анда алар өзлөрү сатып алат. Высокотехнологический жанагындай протез, жолзо мына стенд дегендерди алар өтө кымбат турат. Аларды өзлөрү, конечно, өз акчасына сатып алат. А так калган дарылоо, дарылоо кмасы, мисалы биздин услуга, анын бүт баары кадимкидей бекер. Бизге келген мисалы, допустим, сосудистик хирургка көрүндүм деп келген киши направление алып келсе, мисалы ошол тиги өзүн жашаган жеринен группа семейных врачын поликлиникага келет. Бекер ошол жерден осмотр болот, ультразвукка түшөт, плановый келип калса ультразвукка түшүп бекер аппаратурадан өтөт. Андан кийин гана ана жана айтып атпайм мен өттөк жанагындай сейрек кездешүүчүлөр болсо алар конечно сатып алганга туура келет. Аларга да туура түшүндүрөбүз. Мунун баарын азыр эми мамлекет конечно биз каржылоого азыр муктаж болуп атпайбызбы? Кийин мындай болсо жанагындай өтө бай өлкөлөр алар мындайча айтканда бекер берип атпайбы? Биз эми кудай буюрса биз деле ошого жетебиз акырындан. Айтканыңыз келсин. Талыбек агай, мынакей өзүңүз сөзүңүздү айтып калдыңыз. Кудайга шүгүр, мамлекет тарабынан бүгүнкү күндө ак халат жандарга өзгөчө көңүл бурулуп атат деп. Мен да баса белгилеп кетмекчимин, сиздердин ушул жарандар үчүн, эл үчүн кызматыңар акыркы ушул 3 жылда пандемия учурунда өзгөчө билинди, байкалды. Баарыбыз өзүбүз жөн терибиз менен сезе билдик. Ооруган киши алган жок. Ошондо сиздер сыркоолоп ооруп жатканыңыздарга карабай ушу элге жардам бериңиздерди күнү түнү улантыңыздар да. Бүгүнкү күндө айлык маянаңыздар канча көбөйдү, жетиштүүбү? Негизи эле ушул багытта бир өзүңүздүн оюңузду айтып койсоңуз, ардагер баягы биздин дарыгер катары. Эми кудайга шүгүр жана айтып кетпедимби, мисалы мына мен өзүм ошо буга чейин кымбаттаганга чейин жазгандан бери эки эсе көбүрөөк алып калдым. Мисалы мурун бир 13-12 миң сом алчумун. 12 миң сом круглосуточно мындайча айтканда ушул жакта иштеп жүрүп эртең менен элдер ойгон электе элебизби жаштар? Кечинде элдер уктап туруунан кетебиз. Кез кезде ошол жерде калабыз. Өзүңүз айтканда күнү түнү операция болуп калышы мүмкүн. Анан кээ бир кез кезде жанагы тиги воскресенье кечинде бир оорулар болот, чалып алып сиз больницадасызбы, жумуштасызбы дейт. Анан кийин уялып кетип жан эле келдим эле дейсиң. Анан айлык мана мисалы ошо мисалы кечөөн биздин китобуз келди, көрдүм 32 миң сом. Жакшы. Мына көрөсүң 12 миң сомдон 32 миң сомго көтөрүлдү. Эки эседен көбүрөөк көтөрүлдү. Эки эседен көптү, 2,5 эсе. Медсестралар баягычтар 5 миң эле алчу да. 5-6 миң алчу. Жак баягы кармалып сармалып. Азыр 20 миңден ашык алып атат. Эң жакшы. Эми конечно ошол эле убакта баягы баары эле кымбаттап атат. Но бирок ошо бул чоң стимул болсо керек баарыңыздарга. Бара, кудайга шүгүр азыр мындай ачыкка калган эме жок. Баары иштеп атат. Мисалы биздин даже бир убакта мына 2-3 жыл мурун медсестраларыбыз, санитаркаларыбыз бизге турбай калган да жумушта келгенде канча миң алабыз деп сурайт да. Баары эле бизден сурайт, эми отдел кадрдан барат, бухгалтерден 6 миң аласың, 5 миң аласың десе анан өздөрү 15 миң сомго квартирада турса анан кетип калчу. Азыр бизге медсестра болоюн, санитарка болуп иштейин дегендер бизге очередке туруп калды. Биз ошону эмесине карап уже баягы мындайча айтканда конкурс кылып грамотносуна карап кесипкөйлүгүн байкап стажын байкап анан уже ээс мындай выбирать дегендей да. Жакшы, жакшы. Талайбек Абдыбекович, биздин убактыбыз билинбей эле 30 мүнөттүн соңуна келип калды. Сизге эркин микрофон берейин. Көрүп аткан жалпы кесиптештериңиздерге же кыргызстандыктарга ушул биз айтып аткан кан тамыр боюнча баягы ойлоруңуздар болсо айтылбай калган кайрылсаңыз болот. Эми эмне демекчибиз? Ооба, баягы
белегичесим болоду дегендей, ошо жаш кезибизден эле ошо акыл иститкандан баштап эле ошо өзүбүздүн ден соолугубузга өзүбүздүн жакшы көңүл бурушубуз керек экен да. Анан кийин баягы кийин эле анан кийин кап муну мурун билгенде башкача тамактанбайт белем, башкача жүрбөйт белем. Кандай айтып атканда деп калат экенбиз да өкүнүп. Кейип калат. Кейип калат экенбиз да. Кап муну билгенде мен баягы жүзгө чыга тургандай болуп даярданбак турбайм депчи. Эми баарыбыздын ден соолугубуз ар бир адамдын өзүнүн колунда. Ага медиктер дагы эч ким жардам бере албайт. Ошон үчүн эмне дейбиз? Туура тамактанышыбыз керек. Туура образ жизни, көнүгүүлөр жасашыбыз керек, жөө башыбыз керек, таза суу ичишибиз керек, жанагындай ичимдик, тамакилерден алыс болушубуз керек. Анан мындайча айтканда бүт эле стресс болуп атпайбы? Ооба. Стресстен алыс болушубуз керек. Бүт эле ошо стресс мындайча айтканда без следа не проходит дегендей да. Нервные клетки не восстанавливаются деп айтып атпайбыз. Ошондой эле мунун бүт баары ошо адамдар кезде связан да. Ошон үчүн этият болуп, өзүбүзгө өзүбүз жакшы карап, если бир жерибиз тиги беспокоить этип калса, тезирээк доктурга барып, доктурдун жолдомосу менен дагы ар жакка барып изучать этишип, изилдешибиз керек да. Ошондо гана биз жардамды жакшы бере алабыз. Ал эми өтүштүрүп жиберсек, анда мындайча айтканда легче предупредить, чем лечить дегендей эле эме болуп калат да. Лечение кымбатка туруп калышы мүмкүн. Ошон үчүн профилактика менен займаться этишибиз керек да. Ошол эми баары ушу ден соолукта болуп, бөөдө кыштан чыгарып болуп, момундай баягы жаман окуялар болуп кетпедиби? Ошондон чыгарып болушубуз керек, Кудай буюрса. А так, Кудай шүгүр, жашоо жакшы болуп баратат. Рахмат, Талайбек Абдыбекович, убактыңызды бөлүп, ушул ортодо биз үчүн бейтаптарды таштап коюп, жалпы кыргыз элине жана телекөрүүчүлөрүбүзгө кан тамыр оорулары боюнча кенен маалымат бергениңизге ыраазычылык билдиремин. Сизге да ден соолук каалайбыз, сиздин коллективиңизге ден соолук каалайбыз. Себеби сиздер аман эсен болсоңуздар, биздин калкыбыз кыргыз эли дагы ден соолукта болот. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, сиздерге да рахмат. Ушу элдерге жеткизип, билгизип, ушу маалымат бергениңиздерге сиздерге да рахмат. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу менен биздин программа соңуна келип жетти. Эң башкысы амандыкта, ден соолукта, сак саламатта болуңуздар.